Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allahumma allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen nafi'an. Hurmatly okuwçular, biz Muhtasarul Viqoya attуу kitepten sabagыбызды ulantуудабыз. Өткен сабагыбызда biraz жер калып кеткен экен. Кудайым буйруса, бүгүн кыскача мөөнөттүн ичинде ошол өткөн сабагыбызды толуктап коелу. Андан кийин дагы Кудайым буйруса сабагыбызды улантабыз. Жараткан Аллахым бардыгыбызга туура түшүнүк берсин. Ары бир окуган нерсебизди жашообузга сиңирип, аны менен амал кылып, аны дагы башкаларга дагы жеткирүүгө күч кудурет берген болсун. Амин я раббал аламин. Бисмиллахиррахманиррахим. وخمس معدن ذهب ونحوه وجد في أرض خراج أو أشر وباقيه للواجد إن لم تملك الأرض وإلا فلمالكها. Adattagындай бул сүйлөмдү сөзмө-сөз которуп алып, андан кийин бул сүйлөмдүн ичиндеги сөздөрдү чечмелөөгө аракет кылалы. Китептин жазуучусу ал кишини Аллах Таала мейримине бөлөп, ал кишинин урматына, ал кишинин илимин урматына биздин дагы пайдалуу илимибизди арттырган болсун минтип айтып атат. Эгерде хирож төлөнө турган же үшүр бериле турган жерден алтындын жана алтын сыяктуу нерсе, мисалга күмүштүн кени табылса, 5тен 1 бөлүгүн мамлекетке берилип, калганы тапкан кишиники болот. Эгерде жердин ээси жок болсо, ал эми эгерде жердин ээси бар боло турган болсо, анда жердин ээсиники болот. Урматтуу окуучулар, бул сүйлөмдө бир канча маселени баяндоо пайдалуу. Биринчиси маадин деп эмнени айтат. Бул жерде маадин деп келет, канз деп келет, анан риказ деп келет бул темада. Маадин деп Аллах Таала жерди жараткан кезде анда катып койгон кенди маадин деп аталат. Эми мына ошол Кудай Таала жерди жараткан кезде Кудай Таала өзү жаратып катып койгон кендерди табуу 3 түргө бөлүнөт. Ошол тапкан нерселерибиз 3 түргө бөлүнөт. Биринчи түрү ар бир от менен эриген кургак катуу зат. Мисалы кызытуу аркылуу, ысытуу аркылуу эрий турган заттар. Мисалга алтын, күмүш, темир, жез, анан коргошун мисалга. Экинчиси от аркылуу эрибеген кургак катуу зат. Мисалга гипс, жанагы биз эмне деп коебуз? Алибастыр, акиташ, жакыт, изумруд, фирузаж деп коет. Булар. Үчүнчү түрү суюк заттар. Мисалга биз айтып жаткан нефтер, мазут, туз, суу булар. Демек, мына ушул 3 түрдүн биринчи түрүндө гана 5тен 1 бөлүгүнү тапкан болсоңуз, 5тен 1 бөлүгүнү мамлекетке берүү сиздин мойнуңузга милдет болот. Кургак, мындай от менен эрий турган заттарды тапсак, алтын, күмүш, темир сыяктуу, ошонун 5тен 1 бөлүгүнү мамлекетке төлөө бул биздин мойнубуздагы милдет болот. Экинчи бул жерде айта турган маселе, ошол тапкан киши мусулманбы же зиммиби? Зиммиде билесиздер, мурунда эле айтканбыз, мусулман мамлекетинде жашап, ошол мусулман мамлекетиге налог төлөп жүргөн башка диндин мисалга өкүлү. Анан ошол табуучу эркекби, аялбы, балагатка жеткенби, жете элекпи, бардыгынын өкүмү бирдей болот. Түшүнүңүздөрбү? Ошол 5тен 1 бөлүгүнү мамлекетке эмне кылыш керек? Тапшырыш керек тапкан нерсесине. Мисалга 100 грамм алтын тапкан болсо, мына ошол 100 грамм алтындын 20 граммыны мамлекетке төгүп, 80 граммыны анан өзү иштетсе эмнекен болот. Ал эми эгерде мустаамин болсо, мустаамин дегени бул айталы капыр мамлекетте жашаган бир киши, айталы ислам мамлекетине келди. Виза менен жана келишим түрдө келип, анан ошол киши тапкан болсо, анда ал 2 абалда болот. Биринчиси, эгерде падышанын уруксаты менен амал кылган болсо, анда келишимге жараша болот. Падышанын мамлекет менен келишим түзүп, ошол кандай келишим түзгөн болсо, ошого жараша ал эмне кылат? Мамлекетке берет тапкан нерсесинен.
Ekинчisi, эгерде уруксатсыз кирип алып туруп ислам мамлекетинде жанагы кенди таап өзүнчө изилдеген болсо, анда баарын өкмөт алып коет. Мамлекеттен уруксатсыз башка диндин өкүлү келип алып ислам мамлекетинде эгерде кендерди таап казып алып кетейин десе, анда ага жол жок. Анын баарын мамлекет алып коет. Бул сүйлөмдө айта турган үчүнчү маселе, эгерде жердин ээси жок болсо деп айттыгы, тактап айтканда 5тен 4 бөлүгүнө ээ болот. Жана 100 грамм болсо 80 граммына ээ болот дедик. Ал эми эгерде жердин ээси болсо, ал бирөөдүн менчигине мамлекет тараптан берилген болсо, анда 5тен 4 бөлүгүн анын несиники болот, ээсиники болот. Ошо 80% ким алат? Жердин ээси алат. Вала шей'a фихи ин вужида фи дарихи. Эгер короосунда тапса, эчтеке милдет болбойт дейт. Толугу менен өзүнүкү болот деген мааниде. Урматтуу окуучулар, бул маселенин өкүмүндө алымдардын ортосунда кайчы пикир бар. Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча, эгерде бир адам өзүнүн короосунда, үйлөрү бар, жашаган жеринде өзүнүн короосунда тапса, эчтеке милдет болбойт дейт. Тактап айтканда толугу менен өзүнүкү дейт. Эч нерсени мамлекетке берүүгө милдеттүү эмес дейт. Ал эми эки имамдын көз карашы боюнча 5тен 1 бөлүгүнү өкмөткө эмне кылат? Төлөп берет дейт. Ва фи арадихи риваятани. Ал эми эгерде жеринде тапса, короосунда эмес, жеринде таба турган болсо, анда эки риваят бар дейт. Бул маселеде да урматтуу окуучулар талаш бар. Бул маселеде дагы Абу Ханифа рахматулла алейхиден асылда, тактап айтканда мапсутта келген риваяты боюнча эчтеке милдет болбойт деген. Толугу менен өзүнүкү болот деген. Ал эми Абу Ханифадан Жамиу Сагирде келген риваяты боюнча 5тен 1 бөлүккө не болот? Бөлүгүн мамлекетке берүү милдет болот деген. Үчүнчү пикир келет, бул эки имамдын пикири. Эки имамдын көз карашы боюнча 5тен 1 бөлүгүн берүү не болот? Милдет болот деген. Бул Абу Ханифанын жанагы экинчи риваяты сыяктуу болгон. Кээ бир китептерде экинчи пикирди туура экендигине не кылган? Басым жасалган. Китептерге кайрылып карай турган болсоңуздар, иншалла Раддул Мухтарларды, Канзылда Коюктерди жана ушундай алардын шарттарына алып карай турган болсоңуздар, ушул экинчи пикирге туура экендигине, рожих экендигине басым жасалган. Вала фи лу'лу'ин ва амбарин вала фи фирузажин вужида фи жабалин. Китептин жазуучусу Аллах Таала ал кишинин мээримине бөлөсүн минтип айтып атат. Эгерде бермет, амбар тапса, судан, же болосо тоодон барып фирузаж деген кымбат баа ташты таба турган болсо, мамлекетке эчтеке төлөө не болбойт? Милдет болбойт. Бул сүйлөмдө дагы бир канча нерсени айтуу өтө маанилүү. Биринчиси, бул таштардын эмне экендиги. Бул кандай таштар? Улуу деп эмне, амбары эмне дейли. Birinci pikir. Denizdeki bir çöp deyit. Anı kit jeyt. Anın al barıp janagı aşkazanına deyli içine jaygaşkandan keyin açık bolgonduktan anı kayra tüküröt deyit. Mına oşonun natijasında janagындай kımbat bağı taş payda bolat. Oşonun atını ambar dep koyot deyit. Kebir alımdarımız aytat, jok. Denizdeki janıvardın tezegi dep koyot. Denizde bir canlı var. Mına oşonun tezegi emne eken? Ambar eken. Kuday Taala'nın kudreti. Üçüncüsü denizin köğü deydi. Oşol denizin köğüden payda bolgon bir emne? Kımbat bağı taş deydi. Ekinci bu жерде firuzaj dedik. Bul toğduğu bir jaltırak taş. En tazası kökmök bolot eken da. En tazası kökmök bolot deydi. Ayabay kök bolot deydi. Hoş. Ekinci bu жерде aytıla turgan mesele Tarafayın'ın köz karaşı boyunca. Taqtab aytkanda Abu Hanifa menen İmam Muhammad'ın köz karaşı boyunca sudan tabılgan kımbat bağı taşlarga eçteke mildet bolboyt. Al altınbı, kümüşbü ayırması jok deydi. Al emi Abu Yusuf rahmatullahi aleyhinin köz karaşı boyunca jana İmam Abu Hanifa'nın birinci pikiri boyunca 5'ten 1 bölügünü mamleketke төлөш керек deydi. Üçüncü bul dedeki mesele firuzaj dedik. Firuzaj, jakıt, jana başka kımbat bağı taşlarga eçteke ne bolboyt deydi? Mildet bolboyt deydi. Üçüncü mesele bul süйлөмдөгү. Biz jogorуда atagan nerselerge mildet bolbogondugu eger maadinden tabılsa, jana Kuday Taala katıp koygon kem bolsa deydi.
Ал эми эгерде каныздан табылса, башкача айтканда адам баласы катып койгон кен болсо, анда 5тен 1 бөлүгүнү мамлекетке төлөп берүү не болот? Милдет болот дешет алымдарыбыз. Wa kanzun fihi simatul islami kal-luqatati. İslamның белгиси бар, кен тауып алган буюм сыяктуу болот дейт. Урматтуу окуучулар, не деп атат? Караңыз. Биз канзды азыр айттык. Канз деп эмне экен? Канз бул адам баласы катып койгон, адам баласы жашырып койгон кен. Мына ушуну эгерде бир адам таба турган болсо, анын өкүмү эмне десе, ал бир адам бир буюмуну жоготту, сиз табып алдыңыз. Мына ошонун өкүмү сыяктуу болот дейт. Алымдарыбыз айтат, эгерде 10 дирхам жана андан көп болсо, 10 дирхам божомол менен бир койдун баасы дейли, бир койдун баасы жана андан көп тапкан болсо, анда 1 жылга чейин дейт. Мечиттердин жанында, базарлардын жанында жарыялаш керек. Мен акча таптым, ошол кимдики дегендей кылып. Кээ бир алымдарыбыздын көз карашы боюнча 1 жыл эмес, бул ошол эми ээси табылбай калды дегенге чейин жарыялаш керек дейт. Мына көп алымдарыбыз ушул маселеге, ушул жака басым жасаган. Ал эми эгерде 3 дирхамдан 9 дирхамга чейин болсо, анда 3 ай жарыялайт дейт. 3 дирхамдан 1 дирхамга чейин боло турган болсо, анда 1 журма жарыялап жүрөт дейт. 1 дирхамдан аз боло турган болсо, 1 күн жарыялайт дейт. Эгерде 1 фулс, мындайча 1 дирхамдан төмөнгө түшүп кете турган болсо, анда оң жак, сол жагына карап, айтат деди, кимдики экен деп туруп эки жагына карайт дейт. Андан кийин эмне кылат десе, эгерде өзү кедей болсо, ошол тапкан нерсесини өзүнө иштетет. Ал эми эгерде бай болсо, башка бир кишиге садака кылат деп ушинтип Шархул Ильяс аттуу китепте келген. Башка бир риваятта жана жокоруда айтканымда эмне дедик? Ээси табылбай калды деп ойлогонго чейин жарыялайт. Мына ушул пикирди алабыз. Бул жана жокоруда айтканымда көпчүлүк алымдарыбыздын эмнеси? Пикири. Ушул пикирди алабыз. Ээси эми табылбады дегенге чейин. Бирок ушул жерде дагы кошумча садака кылат дедик го. Эгер өзү бай болсо башка бир кишиге берет дедик. Эгерде кокс кийин ээси чыгып калып, акчасын талап кыла турган болсо, кайтарып бересиз. Ал берген акчаңыз сиздин атыңыздан садака болуп эсептелип кете берет. Wa ma fihi simatul kufri khumisa wa baqihi lil wajidi in lam tumlak al ardu wa illa falil muhtatilah ay al maliki fi awwal al fath. Kiteptin жазуучусу Аллах Таала ал кишини мээримине бөлөсүн мынтип айтып атат. Kapırlardın belgisi var. Kufurdun belgisi var. Kendi. Tapsa 5'ten 1 bölügünü hökümetke, mamleketke törüp, kalganını tapkan adamdığa kalat deydi. Egerde jerge eği çıkarılgan bolboso, jer bir ödün mençigi bolboso deydi. Al emi egerde jerge eği çıkarılgan bolso, anda şol en birinci yolu çek kılıp bölünüp bergen kezde kim için berilgen bolso, mına oşol kişiге ne kılat deydi? Oşol kişiniki olup eseptelet. Al kişi ölüp çok bolup ketken bolso, anın baldары vardır, nevireleri vardır, çevereleri vardır, kıvıraları vardır, oşolarga berilet. Demek urmatlı okuçular, eğer kapırlardın alamatı var kendi tapsak. Misalıga aytalı akçalarda taptık, dirhamdardı, dinarlarda taptık, bağırdığı oşol kapırlardın alamatları var. Jana krestleri var, jana başka nesileri var deyli. Emne kılatken biz 5'ten 1 bölügünü mamleketke төлөйбүз. Bunda özünüzün jerinizden tavaspı, başka kişinin jerinden tavaspı ayırması yok. Oşonda ele tabılgan nerse altınbı, je korgoşunbu dagın nesi yok, ayırması yok. Anan kalganın tapkan kişi ne kılatken özü alat. Tapkan kişi 80%'ini özü alat. Birok şart emne, egerde jerde eğisi yok bolsa janagı jerde. Oşonda özüne 80%'ini alat. Al emi egerde jerdin eğisi bar bolsa, başkaça aytkanda musulmanlardan kadamı oşol jerge jetken kezde, musulmanlardan kadamı oşol jerge jetken kezde, en birinci oşol uçaskanı, oşol ülüştü, kimge bölü bergen bolsa mına oşonu ko'lot. Al jok bolsa muraskollarına tapşırasız. Emi takır ele belgisiz bolsa, takır ele tapmadık, jerdin eğisi kim ekendigin bilbeyiz, muraskollarını bilbey turgan bolsak, anda alımdarımız bu mesele turalı iki pikir açışkan. İmam Saraksi'nin köz karaşı boyunca belgili bolgon, malum bolgon en algaçkı eğisine canın muraskollarına verilir. Birok Abul Yasar
rahmatullohi alayhinin pikiri boyunca Baytul Malga koyuladi. Mындайча aytkanda fondga, mamlaketke beriladi deydi. Bu Abu Hanifa menen İmam Muhammad'ın pikiri. Taqtab aytkanda oşol eğisini qaytarıp berүү bul kimdiki eken? Eğer eğisi bar olsa. Abu Hanifa menen İmam Muhammad'ın pikiri. Biroq İmam Abu Yusuf'tun köz qaraşı boyunca kalganı bardığı ne? Tapqanlık, oşo tapqan kişiniki olup esepteledi deydi. Kebir kitaplar Tarafay'nın sözün kollagan, kebirleri Abu Yusuf'un pikirini emne kılgan kollagan. Şunday talaştığı mesele bu. وَرِكَازُ سَحْرَاءِ دَارِ الْحَرْبِ كُلُّهُ لِمُسْتَأْمِنٍ وَجَدَهُ وَاِنْ وَجَدَهُ فِي دَارٍ مِنْهَا رَدَّهُ عَلَى مَالِكِهَا. Kitaptın yazıcısı minti ayttı. Kapırlardın memleketinin talağlarında tavılgan, kendin bardığı tapkan müsteamindiki. Müsteamin dep canaca korda ne dedik? Viza menen kelişim türüde misalga başka ülkege kirgen adam da aytadi. Ona oşol tapkan adamdıkı deydi. Eğer de kapırlardan korosunda tapsa, anda ne olur? Eğisine kaytarıp beret deydi. Bu söylemde dağın bir kança mesele kamtılgan. Birincisi eğer de kapırlardan memleketinin eğisi yok, cerlerinin kanz tapsa, maadin tapsa, bardığı tavuçunu oladı. Tavuçu müsteamin bi, gayri müsteamin bi ayırması yok. Dajatqanda viza kelişim arkalı kirgenme, mundayla kirgenme ayırması yok. İkinci mesele eğer de eğisi bar yerden tapsa, anda iki mesele var. Birincisi, eğer de tavuçu müsteamin bolsa, da kelişim türde Cenab-ı kafirların memleketine kirgen bolsa, anda toluğu menen eğisine ne kılat? Kaytarı beret. Eğer de eğisi bar yerden tapsa. Eğer de müsteamin bol bolsa, müsteamin emessisiz, anda toluğu menen tavuçuğa ne olur? Kala beret. وَاِنْ وُجِدَ رِكَازُ مَتَائِهِمْ فِي أَرْضٍ لَمْ تُمْلَقْ خُمِسَ وَبَاقِهِ لَهِ. Kitaptın yazıcısı minti ayttı. Eğer de kapırlardın buyumunun kenin eğsiz yerden tavılsa 5'ten 1 bölüke bölünöt. Kalganı ne olur? 5'ten 1 bölüke degende 5'ten 1 bölügünü janağı mamleketke beret, kalganı tapkan kişiniki olur. Bu söylemden mazmunu tuğralı düşünböstükler var. Sebebi jogorku söylemde tavılgan jogorku söylemden. Tavılgan buyumunun bardığı müsteaminge kalgandığı ne olur? Mağlum olur. Bu yerde bolsa humus kılınat dep jatat. Ekövünün ortasında biraz ne var? Söylemler. Jogorku söylemen keyinki söylem ortasında karama karşılık görüngende olur. Mına uşul sebepten Haskafi rahmatullohi alayhi bayanғы Tanvirul Absarga жазған şarhında Durrul Muhtar attığı kitapta mintip aytkan. 5'ten 1 bölügün hökümetke beret degen söylem kata. Biroq eğer bizdin memlekette tavılgan kapırlardan buyumların dep aytılsa gana anan tuğra болады deydi. Bizdin memlekette tavılsa oşon üçün 5'ten 1 bölügünü memleketke beret deydi. İnaya attığı kitaptini emgektin yazıcısı mintip aytkan. Hidayanın yazıcısı bu söylemde bizdin memlekette tavılgan kapırlardan nerseleri altın mı, kümüş mü, başka buyum bu ayırması yok ekendigin bayandagan deydi. Ademe Raddul Muhtar attığı emgektin yazıcısı mintip aytkan. Eğer de kapırlardan memleketinin eğisi yok yerinden tapsa, tabuçu güç kudretke eği olsa, daşatkanda asker menen barıp durup anan tapkan bolsa, anda 5'ten 1 bölügünün bizdin memleketine ne kılat? Memleket eğilerimizge Müslüman padişahına ne kılat? Tapşırı beret degen. Onun için bu yerde, bu söylemde bir katop emneler var, düşünböstükleri var. Buna şu düşünböstükleri ona kitaplardan yazıcısı özleri bayandagan. Allah Teala bardığımızga to'g'ri tushunuk bersin, foydali ilmimizni arttırgan bolsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.